Акыркы жылдары өлкөздө психик акчактан жаркагандардын саны өстү. Өкүнүчтүүсү бул оору көбөйүп бараткандан дагы жашарып бараткандыгы. Анткени жаштар арасында акыл эсинен жаркагандардын саны өсүүдө. Өлкө аймагында 55 миңге чукул киши бул оору менен ооруйт. Бул бир гана расмий түрдөгү сандар, ал эми ооруканага кайрылбай жүргөндөрдүн саны анча. Алып эле ошол оору боюнча айтып бериңизчи, эмне үчүн бул күздө көбөйүп баштайт? Bu çındığında psikikalık oğurlar gözünde, yazında göğüşü baykalat da. Antken sebebi gormondordun anangin tamagaş, stres dep koysa şoların bardığı çoğulup gelip bizden oğurlardın, psikik oğurlardın kozgoluşuna ap kilet. Göğüçürde biz baykayız gözünde, yazında. Bizge köp түшкөндөр байкалып атат да. Бул кыргыздарда ошо стигма деп коет. Психиатрга барсаң, же болбосо психдиспансерге барсаң, анда кызыл билетиң болушу мүмкүн, учетте болуп каласың деген андайлар жок. Андай кызыл китеп деген болбойт. Аны жөн эле эл чыгарып алган нерсе, кызыл китеп деген жок. Бирок учетте болуп калышы мүмкүн да. Бизде эмеге база данных деп коет, ошого түшүп калышы мүмкүн эгер ооруп бизде жатса. Бирок аларды эле бардыгын эле учетко ала бербейт. Бизде 3-чү бөлүм деген бар. Психосоматика деп коебуз. Ал бул психический оорулардын жеңил түрлөрү менен жатышат да. Аларды депрессия, невроз, неврастения деп коюп атпайбызбы? Стресске түшкөндө нарушение адаптации деп коет. Ошолордун бардыгын дарылап туруп, кээ бирөөнүкү 7 күн, кээ бирөөнүкү 1 айда ошол эмеден чыгып кетишет да, оордан чыгып кетишет. Алардын бардыгын учетко алына тургандары бар, алынбай тургандары бар. Ошо психосоматика деген отделениебиз, ачык отделение да, кадимкидей эле бөлүм, башка оорулардыкын, ооруканалардыкындай эле бөлүм ачык, кирип чыгып турушат, үйүнө кетип калышат. А жерге өздөрү келип жатышат, өздөрү келип дарыланышат. Жабык бөлүмдөрүбүз бар да, 6 бөлүмүбүз бар, 3 эркектиги, 3 аялдардыкы. Ал бөлүмдөргө жанакы өзүнө өзү коркунуч туудурган же болбосо тегеректегилерге коркунуч туудургандарды психоз деп коебуз, эми ошондой акыбалга туш келип калгандарды жаткызабыз. Аларды скорыйлар менен милиция алып келип жатышат, аларды дарылагандан кийин анан баарына чексиз. Бир чумага болгону 550 сом. Керектүүнүн баары бир тарифте. Чексиз интернет, бардык түйүндөргө чалуулар, мессенджерлер, социалдык тармактар, телеканалдар, фильмдер, сериалдар. Жана эсимди акысыз кошобуз. Баарына эң сонун мүмкүндүктөр. Переходи на О. Баарына чексиз. Кай болуп өзүнө келип калгандан кийин анан амбулаторный лечение деп коебуз, үйүнө чыгарабыз да үйдүн дарылаганга улантабыз. Бул эми жанакы хронический форма деп коебуз, эми өтүшүп кеткен катуу оорулар. Аларды сөзсүз учетко алабыз, анан байкоо карап турабыз. Ар бир райондордо бизде психиатрлар бар. Аялдар көп кайрылабы же эркектерби? Эми андай так маалымат жок. Бул эми аялдар көп ооруйт же эркектер көп ооруйт деп айтыш кыйын, бирок эркектер көбүрөөк ооруйт. Анткени стресс деп коебуз, жанакы катуу абалга эркектер көп кабылышат, ошон үчүн көп ооруйт болуш керек деп ойлойм. Эми ошо убакыттан пайдаланып бизде 10 октябрдан баштап 10 ноябрга чейин бир айлык психикалык оорулардын оорулар тууралуу бир айлык жарыялаганбыз. Ал бизде республикада Ош областында, Жалал-Абад областында ушу биздикиндей эле больница бар, оорукана бар, ал областтык больница болуп иштейт. Алар дагы ушу бир айлыкка биздей болуп эле план түзүшкөн, бир айдын ичинде кандай иштерди кылыш керек. Пландын өзөгү болуп эсептелет. Ошо жанакы баңги заттар, арак, спиртный напитка деп коебуз, арак шарап, анан тамеки кандай буларга таасирин тийгизет. Ошол тууралуу ар бир мектепке, садиктерге
жана жогорку окуу жайларынын бардыгына план түзүлгөн да. Ушу бир айдын ичинде, ушу бир айлыктын алкагында кандай иштер кылынат. Андан тышкары мен айтып кетет элем, могу өспүрүмдөрдүн балдардын оорушу жанагында депрессияга түшкөндөрү көбөйө баштады бизге келгендердин ошо жардам сурап. Бу өспүрүмдөрдүн же болбосо балдардын организмин эми тулку боюн айтат элем жанагы жаңы тиккен бактайда жаңы алардын нерв системасы, психикасы толук кандуу болуп иштеп кете элек, жаңы өсүп келаткан болуп иштеп элек да. Эгерде биз ошо көчөттү суу бербей, жаман шарттарда кармасак, көчөт өтпөй, өспөй калышы мүмкүн. Ошол сыяктуу эле ошо өспүрүмдүн организмине учурунда жакшынакай тарбия берип, учурунда питание берип, жанакындай тамак аштарды, витаминдерди бербесек, эгер алар жанакындай тамеки чегип, спиртной ичишип, баңги заттарды кабыл алса, анда бардыгынын эле нервный системасы, психикасы ар кандай да, ошол өсүп келаткан муундар болбосо балдар ошонун таасирине туш келет дагы, нерви психикасы бузула баштайт дагы, анан ооруп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ошо жаш кезекте, өспүрүм кезде, бала кезде ошолорго жеткизип кандай таасирлерин ошондой максат менен азыр иш кылып атабыз мектептерге, жогорку окуу жайларында Кыргызстан боюнча. Бул ошол оорулар негизи тубаса болушу да мүмкүнбү же кийин кандайдыр бир окуялардын таасир астында ушул оору жаралат? Ошондой суроолорду көп беришет. Чындыгында бул оорулар, психикалык ооруларды көбү тубаса деп эсептелебиз, то укумдан тукумга берилет деп эсептейбиз. Бирок жанакындай сиз айткан башынан травма алып, жана стресс болуп, анан ооруп калгандар дагы бар. Негизи кандай методикалар бар дагы буларды? Дарылардан башка дагы эмнелер менен дарылайсыздар? Эми дарылар нейролептиктер деп коебуз, эми ал күчтүү дарылар. Ошо күчтүү дарыларды ичип атканда сөзсүз катуу тамактан туруш керек. Анан андан тышкары дагы психотерапия деп коебуз, собеседование кылабыз, сөзсүз сүйлөшүш керек. Психотерапевттер, логопедтер сөзсүз ошолор менен иш кылат дагы. Комплексный деп коебуз, чогуу дарылоонун методдорун колдонобуз биз жерде. Ошо сиз сүйлөшүп атканда сиз 42 жылдан бери иштейсиз, адашпасам? 42. Ошо 42 жылдан бери сиз жана канчалаган пациенттер менен сүйлөштүңүз да. Сизде өтө бир аянычтуу же эсиңизде калган бир окуяны айтып беришти беле? Мисалы белгилүү инсандар болуп калат, же болбосо баягы ийгиликтүү инсандар болуп калат. Бир учурда кайсыл бир окуянын алкагында ошондой таасирин тийгизип туруп ушул жака түшүп калат да. Ошондой окуяларды айтып беришти беле сизге? Мурун мен мындай киши болчумун депчи. Ооба, көп айтып берет. Анткени себеби мисалы бул шизофрения деп атпайбызбы? Ошонун ооругандардын көбү мындай кээ бирөөлөр дейинчи таланттуу кишилер да болушу мүмкүн. Анткени себеби алар ошол өзүнүн областын же болбосо өзүнүн тармагын гана өзгөртүп өздөштүрөт, катуу өздөштүрөт. Анан таланттуу да болуп чыгышы мүмкүн. Анткени себеби биз билебиз, таланттуу мындай Нобелевский премия алган кишилерден бери ооругандар бар. Аларды эми атап деле кереги жок, аны көбүбүз билебиз да. Алар да кайрылышкан, э? Кайрылышат да. Аябай эсимде калган бир пациентим бар эле, пациенткам эле бир күнү келип мага приемда отурсам балта алып келип алыптыр. Куанычбек Айдаралиевич, мени учеттон чыгарып койгуңуз деди. Мен айттым, акырын отур. Отургузуп коем, балтасын колунан кармаган боюнча турат. Анан мен айттым, эй, менде учетто, менде шаардасың, анан областтасың, республикадасың, анда союз учурунда эле Москвада да учетто турасың. Андан көрө сен, мен мисалы учеттон алып коерун алып коерим, бирок сен областта, республикада, Москвада учетто тура бересиң. Десем, анда эмне, мен Москвадан баштайынбы дейт. Мейлиң өзүң бел, бирок мен учеттон ала албайм, алган менен пайдасы жок. Деп абдан коркунучтуу акыбалды түзгөн да. Балта менен кичинекей балта менен келип алып, азыр урам учеттон алып сал деп келиптир. Оорулуу болчу, инвалиднес бар болчу, майыптыгы бар болчу, акырын эми биздин
оорулардычы көп суроо беришет да. Эмне кылыш керек? Мисалы көчөдөн автобус таган же болсо бир жерден көрүп калсаң кандай мамиле кылыш керек? Кыргыздар мисалы көрсө эле кызыл жилде экен деп эле качат. Мен айтам, эй, андай кылган болбойт. Ал ошол оорулар биздей болгон эле киши. Sen anı teskersinçe jakşı mamile kılıp, ağa katu süylöböy, oroy süylöböy, ayar mamile jassan, alar tüşünöt köbü. Eç uakta janakında agresiya olup jolsa kol saluu bolboyt. Sen oşonun emesin, açkışın tapsan ale, eç kanday korkunç tuudurbayt. Men oşo 42 jılda şonda bir gana oşondoy eme boldu, эпизод болду, андан башка болгон жок. Анткени ошол оорунун акыбалын түшүнүп, акырын жакшынакай сүйлөшүп айтсаң, эч убакта мындай кол көтөрүп же болбосо уруп ийбейт. Otsaltı. Otsaltı çırtasız, değil mi? Birinci yıl kaçan geldiniz burada? Birinci yıl, 4 yıl burun oldu. Yıl sen gelip durasın mı, çağ altı sen mi? Yok. Ondan beri bir iki yıl geldim. Birinci gelgende uyku yok. Ben yaş kezde görüp, muştaş kandı kıvı, arğanda yündür uğulup, sondan gelip çıkıp, ondan baka gelip, jatıp, bir ay jatıp, jakşı olup çıkıp gittim. Буга чейинде айтышты да бизге аргандай үндөр деп. Кандай үндөр угат? Эмне дейт ал үндөр? Эми аргандай баягы эркектердин үндөрү тияка кал, бияка бас, ар кыл, тыйбу деп эми ушундай үндөр да. Токтойт ал үндөр. Же отуруп. Токтойт, токтойт деген но учуруучу мен. Дагы уйкусуздук. Уйкусуздук, уйку жок. Мындай агрессия бирөө менен ушкундай. Жок, андай жок. Андайлар жок. Просто уйку жок болуп калды. Анан бул жерден дарылангандан кийин жакшы болду жыйынтыгы? Жакшы. Берди. Менин лечащий врачым Борболдоев болот. Ошол өзү карап эметип дарылап чыгарат, жакшы. Ошол жаш кездеги дракалардын кесепети деп айтты да, убагында сатыршенияны дарылабай койгондо ушундай болду. Бул жана көчөдөгү эле шоктуктарыңызды жаш кезде видео, спорт менен алектеңиз? Жок, жок, жок. Көчөдө. Эми азыр бере отурам да эсептеп. Азыр эми сезип атам да. Сиз бул жерде ошол эки жолу келдим дедиңизби? Мо, үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Үч жолу келгенден бери палатада чогуу жаткан пациенттер менен сүйлөшүп калсыз да, эмне себептен келдиңер, эмне болду деп? Эми ар кандай себептен келгендер бар. Кайсыңыз эми кээ бирөө например арак ичкенден келет, ошону кесепеттейт, после арактан келет. Көбү ошо үндөр менен келишет. Көбү азыр деле өзү менен өзү сүйлөшүп жүрө берет. Алардыкы тяжелый да. Өзү менен өзү ал в своем мире да, ал сен ага бирдеке десең деле ал укпайт сени. Бир бала жатты, мисалы үчүн ал депрессиядан үйлөнбөй калып 4 жыл депрессияда жүрүп уйку жок болуп ушундай агрессия болуп келип азыр жатат мисалы үчүн. Вот ошол 21-декеде 28-де ошо атынан коркуп эле келбей жүргөн да ал. В свое время келгенде может полегче болобу. Жана жок, менде жөн гана жөнөкөй эле депрессияда болушат, э барыш керек эмес, бул курчалып кетпей күч албайт деп болушат алар. Сүйлөшкөн кызына үйлөнбөй калганбы? Эй, ошондой болуп калыптыр да. Ошол депрессиядан күчөп кеткен да. Вовремя келсе бердин не только психиатр, психологдор сүйлөшүп жардам бермек да. То есть намного легче было бы ему. Азыр уже татаал болуп калды да. Бул жакта жогоруда врачтар айтып кетти да. Ошол жоопсуз сүйүүдө бул жакта неответный любовь болбу, андай бар. Көп, көп. Сүйлөшүп калдыңызбы алар менен?
Эми сүйлөшүп калдым. Кто-то баягы самоубийство кылгысы келгендер бар, суицидке баргандар бар. Девушкасы башкага тийип кетип, ошондон арак ичип кетип, кулагына бирдекелер угула баштаган, бул арак ичип токтобой жүрө берсе деле болот экен да. Уже ага деле оору пайда болду да. Анын өздөрү. Алар ушундай бойлошот бе? Ушул ички ичимдик ичкенде бул нерседен жеңилирээк өлүп кетем деп. На самом деле, наоборот, өчөштүрүп алат. Көнүп калат, э? Көнүп калат. Организм көнүп калат. Эмне деп ойлойсуз? Эмнеге биздин өлкөдө, эмнеге өлкөдө эмес, статистика боюнча дүйнө жүзүндө эркектер көбүрөөк психический оорулар менен ооруйт? Менин оюмча, любой ситуация аялдар туруктуураак болот го деп ойлойм да, менин оюм да, жеке оюм да. Мисалы үчүн бир классташ кызымды көргөм. Атасы каза болду, 2 айдан кийин апасы каза болду. Вот ичип кетсе, ошол ичип кетмек, мисалы үчүн. Но нет, ана бутуна туруп иштеп эметип кетти да. Физический алсыз морально аялдар күчтүү болот. Намного. Мен ошол кыздан көрдүм да. Негизи жана эмне го үйдө дагы апаларыбыз 39 температура менен тамак жасап жүрө берет. Жүрө берет. Аталарыбыз 37 болгондо жатып алат. Ошондой да. Бул нерсе чындык, э? Чындык. Бул жерде негизи бир күн бою эмне менен элек болосуздар? Эми эртең мен туруп завтрак кылып антип мынтип андан кийин дары пары ичкенден кийин болду, свободный эле жүрөсүң, телевизор бар, телевизор көрөсүң. Ошонтип эле күн өткөрөсүң. Обед. Интернет барбы? Жок, телефон запрещен берди. Жакшы болуптур. Телефондон дагы эс алыпсыз. Анткени азыркы ооруларга телефон дагы көп таасирин тийгизип атат да. Да, негатив бар, негативдер бар. А бияктан эми андай жок. Бүт жактан эс алып болот. Эми абдан каалап турган нерсем ушул оору совсем эле жоголсо деген. Ушул күндөр эч качан болбойт деп, э? Да. Кайсы учурда байкап каласыз? Мен кайра ооруканага барып, ошол дарыланууну башташым керек экен деп. Күндөр угулуп, уйку качканда уже сезесиң да, что надо барыш керек. Кээ бирде баягы үйдөн ичип тур деген дарыны ичпей койгон убакыттар да болот да. Элементарно унутуп каласың же дагы бирдеке болуп калат. Контроль жок. Контроль жок. И вот ошондон пайда болот. А так ичип жүрсөң дарысын алган, келбей деле жүрсөң болот в принципе. Сиз азыр келип сыртта чыгып сейил деп атканда аябай оор акыбалда келгендерди көрөсүз да. Биякабы? Көрүп анан кийин ошолордун ордуна жеткенге чейин дарыланайын деп ойлойсузбу? Да. Ошолордун абалына жеткенге чейин деп. Эми бияктан разныйларды көрөсүң да, ар кандай жанагы айтып атпаймынбы, өзү менен өзү эртеден кечке сүйлөшүп жүрөт. Мисалы үчүн эртең менен ойгонду, кечке чейин өзү менен өзү сүйлөшүп, эмнени сүйлөшөт эч ким билбейт. Эми просто ради интереса бир сурагам, жактан бирөөлөрүм бар, ошолор менен сүйлөшөм деп айткан да. Эмнени сүйлөшөт билбейм, өзү эле түшүнөт да аны. Это уже не знаю, ал канчан дарыланат. Но ага деле аракет кылышат дарысын берип. Жана айтып кеткендей, бияктын атынан уялбай эле келиш керек экен да. Жанагы бала деле үйлөнбөй калгандан кийин 4 жыл страдайт этпей келгенде психологтор деле жардам берип коймок. Азыр ал бала да жыйынтык болуп атабы? Уже нормальный, спокойный болуп калды. Бирөө келди, белый врач болуп, анан мындай лавочка бар да, отурабыз. Анан мага айтып атпайбы, 145-ci маршрутка качан өтөт депчи. Эми для меня это шок болду. А он белый горяч болуп калган да. Там бир жерден кызыктуу деле болбойт, одно и то же эле каждый день. Мындай көрүп аябай бир аяп кетесиз го, күлкүлүү болбойт да ал нерсечи, сиз наоборот боруңуз ооруп кетет ошол адамга. Эми мисалы ошол адам деле жана маршрутка качан өтөт деп сураган адам элементарно жаткан койкасын таппай кыдырып жүрдү да. Ар кайсы дубалды сүзгүлөп мындайча айтканда. Мага ошол жалко болду да. Алып барып жаткырып койсоң кайра тоже самое туруп алат. Потому что он сам этого не знает. Азыр эсине келди, бирок билбейт аны. Ошол күндү билбейт.
Маршрутка сурап жүргөн күндү билбейт. Абсолютно билбейт. Бул жерде жана пациенттер арасында пеке келишпестикте урушуп кеткендер болбойбу? Болбойт эми. Санитарлар бар, адекватныйлар бар, бөлүштүрүп коет. Конечно, болот эми любой жерде. Но санитарлар эмелер бөлүштүрүп коет. Так урушпайт деле эч ким. Алар жана чын эле же маршрутка сураганда өздөрүн билбей калгандар, а өздөрүн билгендер бири-бирин тескерисин чайып турушса керек, түшүнөсүңөр. Ошондой эле бир мындай акыл эси орундагылар мындай сүйлөшүп мындай морально анткени бул жерде сүйлөшкүм келет да бирөө менен, э? Конечно. Тынчтык кала каласыз, сүйлөшкүңүз келет. Жок, бир ай бою жатсаң чыкпай эле сүйлөшкүң келет да, сүйлөшүп турасың. Врачтар менен келип сүйлөшүп турасыздарбы? Ошо айтып кетпедим, жанагы Борболдоев болот, мен лечащий врачым, постоянно келип беседага чакырып, карап, ушундай эметип турат да. Он любой пациентте аябай ушундай аяр мамиле кылат да. Жыйынтыктаганда ошондо бизде физикалык жактан эркектер күчтүү болгону менен моралдык жактан бир аз алсыз болушат экен, э? Бир аз алсыз. Азыр мен байкашыма караганда дагы бул жакта эркектер аябай көп экен. Эркектер көп. Алар көбүнчө ичине да салып жүрүшөт го, көп нерсе сыртка чыгарбайчы. Айтпайт, э. Жана аялдар болсо ыйлап, досторуна айтып, бир бирге айтып чыгарып алат. Чыгарып алат. Анан эркектер болсо ичине токтоп жүрө берип, анан жыйынтыгы мындай болот. Жанагы бала деле мисалы 4 жыл өзүнө кармап жүрө берди, и вот депрессия болуп калды. Кийинки учурларда могу бизде религия катуу күч алып кетпеди, молдолордун, бакшы бүбүлөрдүн сандары көбөйүп кетти. Алар ошо мен стигма деп айтпадымбы, кыргыздардын көбү айылдагылар ошо учетто болуп калабыз, а мунун баласы кызыл жинди деп айткандан коркуп, атка конуп калабыз деп коркушат да, түптүз эле биринчи кимге барат? Молдого барат, бүбү бакшыларга барат дагы. Чындыгында алардан пайда көргөнүн мен билбедим, көрбөдүм. Алар тескерисинче ооруну күчөтүп ийиши мүмкүн. Күчөтүп ийсе анда ошо катуу болгон учурлар менен бизге келген учурлар болуп атат. Билем аркасына камчынын издери менен катуу молдолордун эмеси менен изи менен ар кандай эме кылышат дейм, ар кандай алардын өздөрүнүн методдору бар, ошолордон кийин бизге келгендер көбөйүп атат. Мен айтат элем, эми биринчи эгерде ушундай адам башкача болуп, эгер депрессия болуп, башкача болуп, көзүнө ар нерселер көрүнүп, кулагына ар нерселер угула баштаса, анда биринчи очередь сөзсүз врачтарга же болбосо адистерге кайрылыш керек. Эгерде молдолорго барсаң да кичине кечирээк болуп калат да, аларды биз узакка дарылашыбыз керек болуп калат да, анан күчтүү дарыларды көпкө чейин бергенге мажбур болуп калабыз. Эгерде ошол оорулар тез эле учурунда башталганда эле келсе, аны ошолорду дарылоо бизге жеңилге түшмөк, батыраак болмок да, убактысы да. Ошон үчүн айтып кетет элем, бир кичине эгерде ошондойлор пайда болуп калса, эч уялбай эле врачтарга, биринчи семейный врачтарга же болбосо невропатологдорго барыш керек, анан кийин бизге келиш керек, эч уялбаш керек. Ушул боюнча да айткым келет да, биз деле жана психический больницага барат десе эле жинди болуп калды деп ушинтип башташат да. Бул мисалы башыбыз ооруганда бул жака дагы бир дене мүчөбүз ооруган сыяктуу эле, бул дагы жөнөкөй эле бир оору. Жөнөкөй эле бир оору. Что деле эмес. Мен айтат элем, сиз айткандай психиатрларды мисалы чет мамлекеттерде биринчи коюшат да, бара бара бир 25-би 50 жылдан кийин психический оорулар болушунча өйдө көтөрүлөт да, көбөйөт, саны көбөйөт. Анткени биздин научно технический база баардыгы өнүгүп атпайбы, өнүккөндө анда психический оорулардын саны да көбөйүш керек. Ошон үчүн бул психиатриян жакшылап эле өнүктүрүп, анан эч уялбай эле келе бериш керек да. Ар бир, мен билем, чет мамлекетте ар бир фирмада ар бир өзүн өзү сыйлаган жакшы учреждениялар, ишканалар өзүнчө өзүнүн юристи бар и психиатры бар. Бизге деле ошол келиш керек бара бара. Эми алардан уялбаш керек. Мисалы мен стигма деп атпаймынбы, кыргыздар ушундай уста сразу кызыл жинди деп эле атка конуп калабыз деп эле барбай жүрүшөт. Ошондо убакыт өткөзүп ийет. Сыртта дагы айтып кеттиңиз да, бул жактагы пациенттерди калтыргандан кийин алып кетпей калышат деп учурда.
Ova. Анткени бул коомдун көйгөйү, бул оорулар коомдун көйгөйү деп айтсам болот эле. Анткени себеби булар оорунун башында 1 жыл, 2 жыл карашат семьясы же ошо үй бүлөсү туугандары. Анан оору көп учурда өнөккөткө айланып кетсе, ал жыл жылга эле больницага жатат да, узак жылга чейин оорушу мүмкүн, даже арыкпай калышы да мүмкүн. Ошондо үй бүлөсү же туугандары буларды карабай калат. Андай карабай калган учурлар бизде көбөйүп атат бара-бара. Аларды же чыгарып албайсың, же такай больницага кармаганга да болбойт бизге. Бизде 40 күнчө кармайбыз, андан тышкары уже чыгарышыбыз керек. Состояниясы жакшы болуп калса, акыбалы, ал акыбалы жакшы болсо чыгарышыбыз керек үйгө. Анан акыркы жылдары ошондой оорулар көбөйүп, кээде мындай учурлар да болуп калып атат да, больницанын жанына туугандары алып келишет дагы, отуруп өздөрү качып кетишет. Мына алгыла дегенси. Анан эгерде бизге жаткыскандан кийин туугандары же звонокко жооп бербейт, же айлап жылдап келбей калгандар учурлар болот. Оору болсо отделениеде кала берет, кала берет. Чыгарып ий албайсың. Чыгарып ийсең жаман иштерге барышы мүмкүн, же жаман жерге барышы мүмкүн. Ошон үчүн жоопкерчилик бизде болуп калат. Ошондой көйгөйлүү маселелер көбөйүп атат кийинки учурларда. Бул жакта пациенттерден да уктум көбүнчө жана сезимдер менен ооругандар көп экен. Көп ушундай пациенттер эмес. Пациенттер бар, акыркы жылдары көбөйүп атат. Булар өспүрүмдөргө көп учурда өспүрүмдөр келет да, жана жоопсуз сүйүүдү атпайсызбы? Эгерде ошо жаштар бири бири менен сүйлөшүп жүрө эле бирөө кетип калса же отказ берсе, экинчиси эгер экинчиси оорусу жок, жакшынакай болсо, аны көтөрүп кете алат. Анткени жашоодо ошондой да. Аны менен болбосо анда башка кыз менен, же болбосо башка жигит менен эме түшсө болот да. Аны көбү болсо ошо психика жагынан кичине начарыраактар чорт эткисе эле чечип салышат дагы, этаждан ыргыйт же болбосо өзүнүн венасын кесет же барып асынып алышы мүмкүн. Аны билиш кыйын да, ал үчүн адистерге барып көрүнүш керек да ошондон мурун. Ошондой учурлар азыр көбөйүп атат. Бул кыргыздарда ушундай да, мусулмандарда көп кездешет, кыргыздарда да бар. Эми кыз кыргыздардын могу айыл тараптарда көп да, чет жакаларда. Айылда эме кичинекей эле да, бири бирин билет. Мунун баласы жинди болуп калыптыра, мунун баласы кыпкызыл жинди экен, справкасы бар деген сөздөрдөн коркушат да көбү. Анан ошондон коркуп эле учетко алдырбай эле, дарылабай эле жүрө беришет жылыга. Майып болгонго чейин жүргөндөр да бар. Акырынан ошолорду таап алып келип жетелеп, анан кийин инвалидность жана майыптык группасын оформить этип, анан кийин жана эмесин чыгарып берип атпайсызбы? Группа инвалидность деп пенсиясын чыгарып берип атабыз. Эми кошуналарын билбесин, туугандарын билбесин, анан буга кызымды, кызы уулубузду үйлөндүрө албай калабыз, кызыбызды чыгара албай калабыз деген сөздөр бар да. Анын баары ошо стигма деп атпаймынбы? Ошо кыргыздык. Эми алдын алуу бул ар бир жарандын өзүнүн эмеси да, керек болсо баардыгы алдын алыш керек. Жанакындай стресс деп атпаймынбы? Катуу учурларга кабылбаганга аракет кылыш керек. Стресске кабылбаш керек. Анан өзүн өзү кармаш керек. Тамеки чекпей, ичимдик ичпей, баңги заттарды колдонбой, анан өзүн өзү бирдеме менен алаактуу кылыш керек. Сөзсүз бир ишке орношуш керек. Иши болбосо агарот, же болбосо үй жаныбарларын багыш керек. Өзүн сөзсүз бирдеме менен алаактуу кылыш керек да. Андан тышкары дагы учурунда эс алуу керек. Сөзсүз отпускка учурундабы же бир жылда бирби, экиби мүмкүнчүлүгүнө жараша көлгө, пансионаттарга, курорттарга барып эс алып туруш керек. Ошол дагы абдан жардам берет. Бул ушунун баардыгы эле
профилактика болуп эсептелет. Мына ушундай көрүүчү бүгүнкү берүү барыбызга пайдалуу болду деп ойлойм. Ага, сизге чоң рахмат. Атайын убактыңызды бөлүп, бүгүн туулган күнүңүз экен, дагы бир жолу куттуктайбыз. Бул жакта врачтардан уктук. Рахмат. Атайын ушундай күндө дагы убактыңызды бөлүп, бизге жакшы бир пайдалуу маек бергениңиз үчүн чоң рахмат. Бул жактагы пациенттерге телефон чалуулар, кат жазуулар, келүүлөр дагы азайып калат. Жана көпчүлүк учурда калган пациенттердин жакындары, үй-бүлөлөрү баш тартып кетишет экен. Келгендердин басымдуу бөлүгү булар энелер. Анткени эне жүрөгү баласы кандай абалда, кандай учурда болбосун, андан баш тартып кетүү кыйын.